Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерде email, пароль, бул жерге тийбейбиз, анан sign up ты басып алабыз. Мына, достор, сайттын ичине кирип алдык. Бул жака эч кандай бонус бербейт экен, акча салып иштейт экенбиз. VIP 1 тарифи 12, VIP 2 тарифи 88 экен. 12 долларлык тарифти сатып алайлы. Акча салыш үчүн бизде азыр баардык виптер жабык, балансыбыз ноль. Акча салыш үчүн мынакей бул жерди басабыз. Басып, бул жерден адрес алабыз, ушул адреске 12 доллар которуп алабыз. Мына, достор, 12 доллар биздин балансыбызга түштү. Биз үчүн VIP 1 тарифи ачылды. Ошондо 12 доллар салып, күнүнө 1 доллар 71 цент иштейт экенбиз. Азыр заданияны аткарып алдык, эми чыгарып көрөбүз. Withdraw ты басып, азыр бул жерлерди толтуруп чыгабыз. Минимальный акча чыгаруу 1 доллар экен. Адрести Bybit биржасынан алып. Мына, достор, баардыгын толтуруп алдык. 1 доллар 71 цент бар болчу, ошону жаздык. Бул жерге Bybit биржасынан адрес алып келип койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти акча. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге вип тарифтери боюнча маалымат берип турайын. Биз алган тариф 12 долларлык тариф, эч кандай бонус бербейт, күнүнө 1 доллар 71ден иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 88 доллар экен, күнүнө 13 доллар 54 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 288, күнүнө 45 доллар 71 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 688, күнүнө 112 доллар 79 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 1688 экен, күнүнө 286 доллар 10 центтен иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар. Ушунун ичинен биз эң кичинекей гана тарифти сатып алдык, 12 долларлык, 1 доллар 71 цент иштеп чыгарууга койдук. Видеонун жүрүшүндө көрсөттүм. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жака акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар, бирок орточо процент менен төлөйт экен, ошон үчүн орточо риск. Анан андан тышкары команда түзүп иштегениңиздер да жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 4, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Анан, достор, кошумча мынакей бул жерде подарканын эмблемасы турат. Ушул жерди бассаңыздар, артыңыздардагы адамдар 80 доллардан өйдө акча салса, бул жерди бассаңыздар, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү сиздерге бонус катары түшөт. Анан суроолоруңуздар болсо, мына бул жерде админ менен байланышсаңыздар болот, мына бул жерден. Анан эгерде тил, өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандайм десеңиздер, ушул жерден, мисалы үчүн, өзүбүзгө жакыныраак орус тилин тандап алсак болот. Эми, достор, мына 1 доллар 71 центти чыгарууга койдук. 1 доллар 71 центти чыгарууга койдук. 14төн 17 мүнөт өткөндө чыгарган экенбиз. Азыр 14төн 20 өттү. 14төн 17 мүнөт өткөндө 1 доллар 71 цент чыгарганбыз, без комиссия 1 доллар 71 цент. 2024, 03-ай, 20сы, 14төн 18 мүнөт өткөндө түшүптүр. Ошондо акчасы бир мүнөттүн ичинде түшүптүр ушул сайттан. Достор, биз бул сайтка 12 доллар салып, 1 доллар 71 цент бүгүн эле иштеп, бүгүн эле акчаны чыгарууга койгонбуз. Без комиссия биздин балансыбызга келип түштү. Эгерде иштейм десеңиздер, риск бар экенин унутпаңыздар. Ссылкасы описанияда болот. Риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана жана рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.